Ассаламу алейкум. Автотек Балыкчы кыргыз көмүр жүктөп берген. Көмүр, суу көмүр жүктөп коюп, мына машинанын баары түшүрө албай, мына самосвалдар тоңуп, тетинтип колго түшүрүп атышат деген. А мындай төкпөгөндөр болсо, мына ручной колго түшүрүп атабыз. Мына менин машинем, бул дагы колго түшүрүп атам. Трактор жок, анандай бир экскаватор, трактор бар эле, анысы тетакта ремонт кылып атат, бузук анысы. Ошондой трактордо бир эки үч алып келип койбойбу. Мына суу көмүр жүктөп салып, бүт колго түшүрүп атабыз. Тигин айтайт дегенде, байкелер колго түшүрүп атат. Айла жок, түшүрүп атабыз колго. Трактор алып келип коюшпайт. Мына хого көчөтөн бери асылып турат, түшүрө албай. Тетигилер дагы көчөттөн бери асылып турушат, тетигинтип эле күнгө кактап.